Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Joğurda aytıp ötkəndə bizdin bugünkü sözümüz juvayların ayrıqça bülödögü erkek bülönün kocoyunu özünün juvayına, ayalına qanday muamele jasoo gerektigi turasında sözdü baştamakçıbız. Айта кете турган нерсе, экранда жазылып турган телефон аркылуу байланышка чыксаңыздар болот, каалаган сурооңуздарды же болбосо өзүңүздөрдүн пикириңиздерди, жүрөгүңүздөрдү бир кыжаалат кылган ойлорду бөлүшсөңүздөр болот. Биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Биздин биринчи айта турган сөз, бул биздин айтып аткан маселебиз Ахваль Шахсия деген китептен айтып атабыз. Birinci mesele, yecibu ala zavci en yuamile zavcetahu bil ma'rufi ve yuhsinu işrataha ve yakumu bi nafakatiha ve hiye teşmalu at-ta'ama vel kisvata ve sukna. Güyögü, cevolosun üydögü erkek kocoyunga moynundagı mildetti bulgun nerse özünün cüvayına, özünün ayalına cakşı mamilece sosu. Адамча инсаният инсаният талап кылган таризде же болбосо адамдын жүрөгү сүйүнө турган бир макамда жакшы мамиле жасоосу мойнундагы милдет болот. Ва юхсина ишратаха жана ошондой эле аялына аял эркектик мамилесинде дагы өтө жакшы мамиле жасоосу чын көңүлдөн кунт коюп мына ошол аялдын аялдык даражасын көтөрүп, аялдык баркын көтөрүп, аялына эркек катары дагы жакшы мамиле жасоосу шарият тараптан буйрулунган милдеттердин бири эсептелинет. Ваякума бинафакатиха. Үчүнчү маселе ошондой эле бул эркек үйдөгү аялынын нафакасын мойнуна алуусу керек болот. Демек үч нерсени айтып өттүк. Биринчиси бунун адам катары ортосундагы мамилелердин жакшы болуусу, же болбосо өзүнүн аялына адам катары, инсан катары жакшы мамиле жасоосу. Ал эми экинчиси эркектин аялга эркек аялдык же болбосо эки башка жыныстагы адамдардын бири бирине болгон жакшы мамиле жасоосу. Ал эми үчүнчүсү ошол аялдын нафакасын толугу менен мойнуна көтөрүүсү эсептелинет. Нафака дегенде биринчиси ухия ташмалу таама вал кисвата вас сукна. Биринчи иретте азык оокат аял кишинин жубайынын келинчегинин тамак ашын иче турган суусун жей турган нанын камсыз кылып берүүсү мойнундагы милдети. Экинчиси вал кисва кийим кечеги жазында жаздын кийими кышында кыштын кийимин таап берүүсү аны ысыктын күнүндө суук ысыкка дүйгүзбөстөн сууктун түнүндө же сууктун күнүндө ызгаарга үшүтпөстөн сактап калуу эркектин мойнундагы важип милдети. Васукна ошондой эле жаткан жери. Жаткан жери демекчи бул аялга жаткан жерине ылайык деңгээлде дааратканасы жуунчу жайы жуунчу жайы дегенден кийин самын тарак атыр упасы бардыгын камсыз кылып берүү албетте эркектин мойнундагы милдети деп эсептелинет. Мына ушул үч нерсени эгерде аткарбаган учурда үйдүн кожоюну күнөөкөр эсептелип кыяматка барганда бул нерсеге жооп берет. Батыштагы адамдардын мындай түшүнүгүндө үй бүлөнү каржылоо же үйдү кароо бул бир гана эркектин эмес эркек аял тең бирдей карайт деп үйдөгү продуктыны бөлүп алып келип мына ушундай бир же болбосо жашаган квартиранын акчасын экөө бөлүп төлөй турган албетте бул эки тарап тең ыраазы болгон болсо жакшы нерсе бирок ушуну аялга милдеттүү кылуу бул аял кишинин урматын тебелегендик аял кишиге мындай бир адеп сиздик менен мамиле жасап урмат көрсөтпөгөндүк катары шариятыбызда баалынат. Ал эми биздин шариятыбызда булардын баардыгы түздөн түз эркектин мойнундагы милдет катары эсептелет. Мына ошондой эле экинчи бир маселе эркек менен аялдын ортосундагы төшөк маселеси, жыныстык маселеси боюнча эркек менен аял үйлөнгөндөн кийин жок дегенде өмүрүндө бир жолу жыныстык байланышка баруу шарият тараптан милдеттүү. Эгерде кимдир бирөө нике кыйып андан кийин таптакыр кошулбаган болсо аял киши казы карызданган учурда эмне үчүн кошулбагандыгы үчүн казы бул аял кишини айыптап эгерде зарылчылык болгон болсо ажыраштырганга чейин алып барат. Мунун маселеси бул төшөк маселесинде эгерде аял кишиге күйөөсү 4 айга чейин жыныстык байланышта болбогон болсо же аялга бир эркек катары бир рахат тартуулай албаган болсо ошол убакта аял киши ислам сотуна кайрылууга укугу бар. Ислам соту мына ушуну териштирип карап көрөт. Бизге алгач коңгуроо келип түштү, коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде.
Kulağım sizde. Baylanış jakşı bolboy jatat. Men sizdin үнүңүз мага болбой турат менимче. Айтыңыз. Байланышта кандайдыр бир кемчиликтер болуп турат. Биз сөзүбүздү улантып беребиз, сиз кайрадан чыкканга аракет кылып көрүңүз. Мына ушундай маселе шариаттуу айтылат, андан сырткары İza taaddadet azzawjatu ve kunna hararan kulluhunna yecibu aleyhi en ya'dila beynahunna fima yakdiru aleyhi minet tesviyeti fil beytutati lil muaneseti ve ademül cavri fil nefakati. Eğer de erkektin birden aşık cüvayı olgun bolsa, 2, 3, 4 ayalı olup kalgan uçurda, eğer bunların bardığı erkindikteki hurra deyip atalıngan ayal kişiler ayazatı olgun bolsa, anda bulardın bardığına bir de adilettü mamile kılganga kolundan gelişince hareket kılısı milletti olup. Bir de olgun degende birinci rette bulardın uvaqt seseptelined. Her bir tündü, her bir gündü muna oşol ayaldarına bir de bölüp berüsü moynundağı milletti. Muna oşunda ile nafaka meselesinde tam ağaç giyim geçek, çatakana tahap yeri meselesinde dağı muna bir zulümlük çetkir vesten alardı kıyına vasta mamile kılısı talap kılayıktu. Kayradan bizde baylanışta uğarmanız, kulağım sizde. Evet, ama tamam sarı. Kulağa şükür. Soruğa inilmiş sergen. Bizim bir ayında iş arzasında tutundayım. Namaz okuma malatı. Anam da sorun giyin, dağıt aydan dert. Üyünde bir hürüşçeye bakma, her gün hürüşçeye bakma, hoş olsun satıp türlü. İndiyaka dağıt aydık etti de. Anam da sorun, ben bir klaslaş malatı varla, hoş olsun malatı olsa da. Айтып жүрдү атынан кыйналды кышы тегүү деп дадагаса үйдө ат бар болчусу атты сатып турду ошо мындай ордуна китеке таянып болсо калган актасын да алып кетти эми ушундай сарятта тура келбейт эми үй бүлөсүн мындай эме менен оокат менен мындай камсыз кылып туруп ач кетти анан ушундай кескестерден мындай тура эмес кылып кеткенде уруп атыр да бирдеңке десе эле ушундай фанаттуу болуп кетишип атат дагы бир суроолорду азыр жанагындай аккуу эмелер көбөйүп кетти жанагындай көз ачыктарчы барсаң эле беш алтыга барсаң эле тиги барып эле ушуларга көз карашыңыз кандай? Рахмат сизге, мага сурооңуз түшүнүктүү болду. Биздин бул бир тууганыбыз биринчи суроосун айтты, биздин бир айылдагы бир айылдашыбыз үлүш жерлерин сатып керек болсо үйүндөгү акыркы улуусу болгон атын сатып Индияга дааватка кетти, анын баласы менин классташым мага айтып жүрдү, биз көпкө чейин кыйналдык деп. Албетте мына ушундай окуялар жергебизде жүз бергендиги үчүн мына ушул мен айтып аткан бүгүнкү сөздү силерге айтып турамын. Бул адамдар эми мындай да бир нерсени мен мындай бир адамдардын түшүнүүсүн каалайт элем да. Даватка чыгып даватчы болуп калган болсо телегей тегиз болуп толук мусулман болуп калды же болбосо шариаттын бардык тартиптерин толук аткарып калды деген сөздөн алыс болушубуз керек. Алыс болушубуз керек деген муну турмуш өзү шарттай. Себеби мисалы үчүн бир адам бир күндө жүз жолу уурулук кылып жүрүп кийин кудай инсаф бер даватка чыгып ошол уурулугу бир күндө жүз эмес 30 жолу уурулук кылып калды. Анан ошол 30 жолу уурулук кылгандыгын кийин көрүп калып мына бул 30 жолу уурулук кылып атат даватка чыгып жүрүп деп айыптайбыз да. Бирок ошол даватка чыкканга чейин 100 жолу уурулук кылгандыгына эми бул уур эми айтсаң айтпасаң эмне деп көңүл коюп коебуз. Ошол дааваттын шарапаты менен жанагы бир күндөгү 70 уурулугун таштап аткандагысын этибарга алган болсок албетте бул чоң маани беришибиз керек болот. Ошол сыяктуу мына ушунда кээ бир адамдар үйүндөгү акыркы буюмун сатып үлүшүн сатып акыркы атын сатып арак ичип кеткен болсо эми бул алкаш болуп кеткен акмак динден чыгып кеткен же ушундай бир сөздөрдү айтып анын сатып жибергендигине маани бербейбиз. Кээ бирлер казино ойноп акыркы үйүн уттуруп жиберет машинесин уттуруп жиберет илгерки убакытта аялын уттуруп жиберчү экен кудай сактасын.
Мына ушул убакта аны жөн эле акмак деп коебуз дагы, бирок дааватка чыгып ушинтип үйүн сатып кетип калган болсо, же болбосо башка кылып кетсе, буга бир динге бир жаман көз караш менен карап калабыз да. Анан экинчи бир маселе, биз мындай динге келгенде диндин бизге жакшылыгын каалап, бирок дин үчүн курбандык кылууну же динге бир жардам берүүнү эсепке албайбыз. Өзүбүз намаз окубайбыз, бирок намаз окуп бирөө азыраак айып иш кылган болсо, анын кылган ишин туура эмес деп баалап ала. Бул туура эмес нерсе. Албетте мен бул сөзүм менен жаңкы сиздин жердешиңиздин кылган ишин туура деп айтпайм. Эгер де үлүш жери өзүнө жете турган болгон болсо, ашча саткан болсо бир жөн, бирок бала чакасын багып тура турган жалгыз рыскынын жолу сыяктуу эсептелинген дыйканчылык жери болгон болсо, же болбосо булардын өздөрүнө керек болгон улоосу жылкыны сатып жиберген болсо, буга муктаждыгы болгон болсо үй бүлөсүн, албетте бул нерсе күнөө эсептелинет. Бирок ушул нерсе менен мусулманчылык ушундай экен деп түшүнүп калбоо керек. Албетте көч бара бара түзөлөт. Мына бул адам да Индияга барып келип, ошол жердеги машайыктардын, улуу адамдардын сөздөрүн угуп келип, кайрадан бул үлүшүн сатып алып, кайрадан рыскысын, балдардын рыскысын кыйбастан аларга бир жакшы рыскын жолдорун таап берүүгө аракет кылып калар деген үмүтүм бар. Көч бара бара түзөлөт деп эч убакта жакшылыктан үмүт үзбөйлүк. Ал эми экинчиси, көз ачыктар боюнча кандай көз караштасыз, буга эч кандай менин көз карашым болуусу мүмкүн эмес, бул нерсеге шариаттын өкүмү бар. Эгерде кимде ким эртеңки же бир сүгүнкү нерсени билем деп же болсом айтып гайыптан сүйлөсө, булардын баары имандан дароо чыгат. Булардын баардыгы шариятта капыр. Эгерде мусулман болуп жүргөн болсо муртат деп айтылынат, жаназа буйрубайт. Келечекте бир күн кийин эмес, балким бир мүнөт кийин эмне боло тургандыгы туурасында Аллах тааладан башка эч ким билбейт. Ошондуктан бул келечекти айтып берип, тагдырды айтып берип, эртең эмне болосун, ким күйлөнөсүн, кандай болосун, булардын баардыгы мушриктер, кафырлар, булар менен мамиле кылууга болбойт. Бирок булар муртат болуп кеттир, динден чыгып кеттир деп эле булар тыштап койгон дагы болбойт. Буларга даават кылып, акыйкатты түшүндүрүп, намаз окуганга аракет кылдырыш керек. Анан булардын көпчүлүгү жанагы кой терисин жаманга каршы кырдай болуп, намаз окуп үлпүлдөп акчоолук салынып теспе тартып олтуруп калышат. Булар эгер намаз чындап окушкан болсо, намаздын руху жүрөгүнө кирген болсо, мындай жаман иштер аткарбоосу керек эле. Себеп дегенде намаз өзү жаман иштерден кайтарат. Демек булардын окуп аткан намаз эмес, болгону гана жыгылып турган бир физиаратка өңдөнгөн, өздөрү билип билбей рухун түшүнбөгөн бир кыймыл аракеттердин топтому деп түшүнөбүз. Бирок бул кәлләвалла, бул эч убакта Аллах таала буйруган чыныгы намаз эмес. Намаз окуса мындай иштерди кылышмак эмес. Дагы бир коңгуроо келип түштү, коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Алло. Угуп жатам, сиз эфирдесиз. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Айтыңыз. Байланыш үзүлүп калды, кайрадан байланышка чыгасыз деген үмүттөмүн. Чыкпасаңыз деле, бирок ушундай бир маселени сураганга болгон ниетиңиз үчүн сиз сооптордун баардыгын алдыңыз деген терең ишеничтемин мен. Мына ошол жанагы аялдарга бөлүштүргөн убакытта убакытты дагы тең бөлүштүрүү керек. Лил муанасати, себеп дегенде кээ бир аялдар балким ал күнү күйөөсү менен мындай бир төшөк маселесинде балким каалабай тургандыр, бирок ошол жерге келип, ошого шерик болуп, эш болуп жашап кетүүсү үчүн деле убакыттын тең бөлүнүүсү шарият боюнча талап кылган иштердин катарына кошулат. Албекру ва сайибу ва жадидату ва кадимату ва муслимату ва китабияту сауаун фи вужубил адли ва тасвияти. Кийинки айтып аткан маселеси мына ошол эркектин бирден ашык жубайы болгон учурда бул жубайлардын бири буга жубан болуп келгенби, же кыз бойдон турмушка чыкканбы, же болбосо бул жаңы үйлөнгөнбү, же муртатан бери келген байбичесиби, же бири мусулман, же экинчиси мусулман эмеспи, булардын баардыгынан айырмаланбайт. Аялдардын баардыгына убакытты бирдей бөлүүсү милдеттүү болот, адилеттүүлүктө жана ошол эле убакта буларга тең кароодо. Бир аял экинчисинен кем каралбайт бул маселеде. Сен жаңы үйлөнгөн экенсиң, жашыраак, сулуураак экенсиң, болсо 30 жыл мурда үйлөнгөн кемпир экенсиң, жашына көбүрөөк убакыт берейин деген сөз туура эмес. Албетте ушул жерде биздин аз депутаттар жок, мурдагы депутаттар, көпчүлүк чиновниктерибиз үйлөнгөн болуп эле секретаршасына же башка бирөөгө үйлөнүп алгандан кийин байбичесин калтырып мына ошол жаш аялдарына кетип калган болот. Албетте бул зулумдук кыяматка барганда темир араа менен ушундай ортосуна тең экиге бөлүнөт.
аялдарына адилеттүү мамиле кылбагандыгы үчүн. Ошондуктан жашай алсаң аралыгыла, бирок алганы менен байбичелер унутуп койгон болбойт. Байбиче өчүн кыяматта сизден алат. Анан экинчиси бул аялдарга экинчи аял алуу маселесине келгенде биздин кыргыздарда натура түшүнүк бар. Ал түшүнүктү азыр бизге келген коңгуроого жооп бергенден кийин же коңгуроо менен байланышкандан кийин улантабыз. Бизге коңгуроо келип түштү, кулагым сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сизге бир суроо берейин дедим эле молдоке. Айтыңыз. Мен ушу акыркы кездерде ушу динге караган көзүм түш болуп, анан ошол нерсеге бир туугандарымды да чакырып, атенимди чакыргам деген да, бирок алар көп жылдан бери ушу турамачолорго түшүп, атеним деле арак ичип, бир туугандарым деле ошо акыркы күндөрү ошол турамачтерди кылып жүрөт да. Ошолорду бир түз жолго салыш үчүн кандай бир аракеттер кылсам болот деген бир суроо берейин дедим эле сизге. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Менимче сиздин бере турган сурооңуз же берген сурооңузду Кыргызстандагы ар бир экинчи үй бүлө, ар бир экинчи атуул, ата энеси үчүн күйгөн, аларга жакшылык каалаган, акыйкатты түшүнгөн ар бир инсандын көкүрөгүн өйүп жүргөн суроо болсо керек деп ойлоймун. Албетте биринчи кезекте сиз мына ошол шариатты туура карманууңуз керек болот. Туура карманып ошолорго сиз тилиңиз менен эмес, балким өзүңүздүн жүрүш турушуңуз менен, жашоодогу мамилеңиздин өзгөргөнү менен, ата энеңизге, бир туугандарыңызга болгон мамилеңиздин түздүгү менен, адалдыгы менен, ак ниетиңиз менен гана жетише аласыз деп айтам. Себеп дегенде араб тилинде айтылган бир сөз бар: лисанул хали акуа мин лисанил макал. Адамдын абалынын тили, адамдын жүрүш турушунун тили, адамдын адеп акылагынын тили бул адамдын өзүнүн куру чечен тилинен көрө күчтүүрөк деп айтылат. Тили менен мен адилеттүүмүн, мен адилеттүүмүн деп айткан менен кыймыл аракет адилеттүүлүк кылбаса, сот болуп туруп жеп аткан болсо же бийликке келип туруп урдап аткан болсо, бирок таза жүргүлө деп айтып аткан болсо эч убакта таасир бербейт. Мисалы үчүн бир врач келип тамеки тартпагыла, балдар зыяндуу деп өзү биякта жанагындай тамекини буркуратып турган болсо, мунун сөзүнүн бир тыйын эмес, жарым тыйындык баасы жок, эч кандай таразага түшкөндө маани берилбейт. Ошол сыяктуу сиз биринчи кезекте ошол өзүңүз туура жолдо жүрүп, анан өзүңүздү жакшы жактан көрсөткөнгө аракет кылууңуз керек болот. Албетте бул маселе ата энем туура динге кирип кеткендиги үчүн эмес, Кудай Тааланын ыраазылыгы үчүн, Аллахтын ыраазылыгы үчүн мына ушундай кылып жатам деген таризде баштооңуз керек. Андан кийин аларга мүмкүн болушунча жакшы жазылган китептерди алып келип, кассета CD-лерди алып келип берип, андан кийин китепчилерди алып келип берип, эгерде мүмкүн болсо илимдүү адамдар менен, илимдүүлөрдүн ичинен дагы туура исламды карманган, акыйкатты сүйлөгөн адамдарга сөз айтып бере алган, абалды туура түшүнгөн адамдардын психологиялык же болбосо менталитеттик өзгөчөлүктөрүнө маани бере билген илимдүүлөр менен байланыштырсаңыз жакшы болмок. Албетте булардын башында, эне ата башында, төтө башында сиздин түндө туруп эл уктап атканда, элдердин баардыгы жылуу төшөктө, кызуу уйкуда, жакшылуу түштү, бактылуу түштөрдү көрүп уктап аткан убакта туруп даарат алып, уйкуңузду ачып, Кудай Тааладан жалынып жалбарып: о Кудай Таала, ата энем мени жакшы тарбия берди, же колунан келиш тарбия кылды, мына ушул тарбия бергенде өзүң дагы буларга жакшылык кыла көргөнүң. Ата энем эгерде булар жак бул нерсени билгенде, исламда бактылуулук бар экендигин түшүнгөндө булар минтип жүрбөйт эле. О жараткан Аллах Таала, башка момундарга берген жакшылыгыңдан мен ата энеме дагы, менин бир тууганыма да бере көргөнүң. О жараткан Аллах Таала, мунун баардыгы сенин колуңда. Адам өзүнүн байлыгы менен, бийлиги менен, акыл эсими менен, билими менен, же болбосо кызматынын күчтүүлүгү менен эч убакта, же сулуулугу менен, же боюнун узундугу менен жете албайт. Булардын баардыгы Аллахтын өзүнүн колундагы нерсе. Аллах хидаятты кимге кааласа берет. О жараткан Аллах Таала, менин бир туугандарымды, менин ата энемди хидаяттан ажырата көрбө деп дуа кылган болсоңуз, иншаалла Аллах Таала буларга хидаят бербей койбойт. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрсөтүүбүз улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Коңгуроо келип түштү, коңгуроо кулак салабыз. Кулагым сизде. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатуху. Сизге суроом бар эле. Айтыңыз. Өткөндө келинчегим экөөбүз бир аз чыкташка кетип, табак бер, табак бер деп
takagandan ошо айтып жүргөн да 3 жолчу. Кантип айткансыз? Талак, талак, талак бар эми кете бер деп. Ачуу калдырып да, бирок аз кайра келген да. Талак деп айтканда талак бердим сага деп айттыңыз же, мен сага талак бердим деп айттыңыз. Жөн эле талак, талак, талак деген бош сөз айттыңызбы? Ооба, талак, талак, талак деп эле айткам да. Кандай ниетте айттың? Азыр мисалы үчүн мен сиздин сөзүңүздөн талак бергениңизди дагы, бербегениңизди дагы түшүнө албай турам да. Кандай максатта айттыңыз сиз талак, талак, талак деген сөздү? Бул болгону аябай ачууга тийбейди да. Бер эле бер деп. Ажырашкан ниетиңиз жок беле? Жок. Балким ажыраша алдырып жүргөн. Ачууга алдырып жибердим да бого. Бирок мындай ажырашып бир өтөт ал желкеми чуңкуру көрсүн, экинчи көрүшпөйм, мен башкага үйлөнөм деген ниетиңиз жок беле көкүрөгүңүздө? Билбейм, ал моментте эми ачуу калдыргам да, анан андай эсте деле жок. Рахмат, мага сөзүңүз түшүнүктүү болду, Аллах ыраазы болсун. Башка сурооңуз жокпу? Рахмат сизге. Биздин бир тууганыбыз Чалат. Мен дейт күндөрдүн бир күнүндө, жакын күндөрдүн биринде аялым менен пикир келишпестик болуп, аялым мага талак бер, талак бер, талак бер деп айта бергендиктен ачуум келип, ачуумун өзүмдү кармай албастан, бирок ажырашуу ниетим жок эле, мурда кийин ажырашуу ниетим болбостон туруп, талак, талак, талак деп айтып бар кете бер деп айттым дейт. Мына ушул маселеге талак түшөбү деген суроо берди. Эми мен жана көзөчүктөрдөй болуп эртеңкини же силер жүрөгүңөр эмне бар экендигин билбейм. Мен муфтий катарында же болбосо фатва берүүчү адам катарында сиздин оозуңуздан чыккан сөзгө гана жооп беремин. Ал эми сөз башкача болсо аны ага жооп бере албайм. Демек сиздин айткан сөзүңүздүн жообу төмөндөгүдөй. Эгерде сиз мындай мен сага деп, же мен деп паланчанын кызы түкүнчөгө деп талакты аялыңызга жабыштырбастан туруп, анан кийин талакты түшүрбөстөн туруп, мен койдум, талакты бердим дебесе, жөн эле талак деп айтканыңызда, албетте бул сөз толук сөз эмес. Мен сага талак бердим же мен сага талак бербедим деген ыктымал деле бар. Мисалы үчүн мен туруп алма деп кыйкырган болсом, алма жебейм же болбосом алма жейм деген сөз эмес. Аны эмне сурашың керек? Эй, эмне алма деп кыйкырып атасың? Алма керекпи же жейсиңби же жебейсиңби же сатасыңбы же алманы алып туруп бирөөнү мынтип урасыңбы же уйга салып бересиңби деген суроолор чыгат. Ошол себептүү эгерде талак деген сөз бош айтылынган учурда биз бул убакта ошол айтып аткан адамдын мырзанын жанагы баатырдын эми баатыр деп айтсак бул албетте жанагы тырмакчанын ичинде бул баатыр адам талак бербейт, ниетине каралат. Эгерде талак берүү ниети жок болуп ачуусу келип айткан болсо бул айткан сөзүндө мен сага анан бердим койдум деген сөздөрү ийка талакты түшүрүү жана идафа талакты эркекке жабыштыруу маселеси жок болгондугу үчүн албетте бул талак түшпөйт. Ал эми никеңиз сиздики сакталып эсептелинет. Бар кете бер деген сөздү дагы сиз айткан жоксуз талак ниетинде деп, демек жөн гана ачууңуз келип айткансыз, талак ниетиңиз жок болгон бул маселе талак түшпөйт. Албетте мына ушул маселени азыр кээ бир молдокелер өтө мен сыйлаган молдокелер угуп турса, балким кээ бирөөсү талак деп айтпадыбы, сарих талак ниетке муктаж эмес, ал талак түшүш керек деп айтат. Жок, андай эмес. Муктасарда, Хидаяда, башка китептерде сарих талактын лафздары белгилүү. Анти таликун, анти муталлакатун, таллактуки деген сөздөр болуш керек. Анти таликун дегени сен талак болуучусун, анти муталлакатун сен талак болунгансың мен тараптан. Таллактуки, мен сага талак бердим. Айтор бул жерде ийка талакты түшүрүү, бердим, койдум. Ошондой эле идафа сен сага же болунгансың, сын деген сен деген сөз. Ошол талакты таандык кылуу биринчи маселе, экинчиси талакты түшүрүү. Мына ушул эки нерсе этибарга алынат. Эгерде эки нерсе этибарга алынып, эки нерсе айтылып туруп, мен сага талак бердим деп айтып, бирок ниетинде талак берүү жок болсо, албетте буга талак түшөт. Себеп дегенде бул ачык талак, эч кандай ниетке муктаж эмес. Бирок сиздин сөзүңүздө жөн эле талак, талак, талак деп мен сага анан бердим койдум деген жок болсо, албетте бул нерсеге талак түшпөйт. Бул туурасында Аль Мухит Аль Бурхани деген 25 томдук бир үлкөн китеп бар. Ошол китеп Ибн Маза Аль Бухари деген аалым жазган. Ошол китеп 25 том. 4-түнчү томунун 401-чи бетинде мына ушул маселе туурасында маселе айтылынат. Ал жерде мас эркек арак ичип отуруп акмак бир ушундай бир акмак бар экен илгери заманда. Аялын айтыптыр: Атуридина ан уталликаки, мен сага талак бергенимди каалайсыңбы дептир. Аялы факалат наам, ооба каалайм дептир. Факала бил фарисияти, мына ошондо эркек фарсча т
Тажикчесе айтыптыр. Агар тузан минни як талак, ду талак, са талак. Куми вахружи мин инди. Эгер сен мен аялым болсоң, бир талак, эки талак, үч талак. Тур мен астынан чыгып кет. Маселе туура сиздин айткан сөзүңүздө. Бир талак, эки талак, үч талак. Эгер сен мен аялым болсоң, кийин аял арызданып барыптыр. Мен ошентип бир талак берди, кийин эки талак, үч талак, бар алты талак болду. Тур чыгып кет, туруп кет деп айтты деп барса, ва хуа язуму аннаху лам юрид бихи талака. Эркек казынасында, соттун астына барып айттыр, мен талак бергенди каалаган эмесмин, жөн гана аялым чочутуп коеюн дегем, коркутуп коеюн дегем, бирок өлүп кетейин. Ылайым эч кандай бир кудай акысам ичип айтам, менди талак бериш ниет болгон эмес. Деп айтыптыр. Дегенде фал каулу каулуху сөз эркектин сөзү дейт. Факала бул Самарканди ли аннаху лам юдиф талак ила мараати ва лам язкур ил иқаа. Имам Абу ли Самарканди мына ушул фатваны туура дейт. Себеп дегенде эркек биринчиден талакты аялга идафа кылган жери жок, кошкон жери жок. Сен сага болгонсуң, андайсың, мындайсың деп аялга талакты таандык кылган жери жок. Экинчисинен валам язкур ил иқаа, талакты түшүргөндү, талакты койгонду айткан жери жок. Эгерде мен сага талак бердим десе, анда мен сага бердим деген сөздөр менен жабышмак. Ошондуктан эркек жөн эле талак же сонун бир талак, эки талак, үч талак деп айтып бош эле айтып мен сага анан койдум бердим деген жок болгондугу үчүн эркектин ниетине муктаж, бул убакта ниети жок болсо талак түшпөйт деген сөз. Демек сиздин дагы талак, талак, талак деп ачууңуз келип, анан бар кете бер деген сөзүңүз менен талак түшпөйт, эгерде ошол убакта ниетиңиз жок болгон болсо. Аллаху аалам, бул сиздин сөзүңүзгө карата болгон жооп. Эгерде балким маселе башкача болгон болсо, анда албетте жооп башкача болот. Биз мусулмандар адамдын айткан сөзүнө, кебетесине карап баа беребиз, ошого карап мындай бир сөз айтабыз. Анан ичиндеги ой чуңкурларды биз эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү дагы билген эмес. Ошон үчүн айткан пайгамбарыбыз, эки адам мага дейт, мында атаандашып же болбосо араздашып келип калса, мен алардын сөзүнө карап баа чыгарам. Ал эми ичиңердеги нерсени билбейм. Эгерде мен кимдир бирөөңөрдүн сөзүңөрдүн кыйындыгына, сөз тапкыштыгына, чечендигине карап туруп өкүм чыгарып койсом, бирок чындыгында бул туура эмес болгон болсо, анда кыяматта мен силерге тозок отунан кесип минтип үзүп кайчы менен кесип алып бергендей эле алып берип аткан болом деп айтат. Ошондуктан мындай бир маселе сураганда, муфтилерге барганда, аалымдарга барганда маселени так атканга үйрөнүшүбүз керек. Аллаху аалам бисаваб. Бизге дагы бир коңгуроо келип түштү. Кулагым сизде. Салам алейкум. Валейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизге суроо берейин дедим эле. Биринчи суроом жанагы мусулманча үйлөнүү, азыр көп эле жаштар свадьбаны көрүп, ошого азыр таянып көп үйлөнбөй, акча топтойбуз деп жашы көп өтүп кетип атат да. Ошол жөнүндө түшүндүрүп берсеңиз. Анан экинчи суроом болсо, бир 19 жаштагы бала мага ушул жөнүндө суроо берип көрүңүзчү дейт да, сүннөткө отурбай калган да, ата энеси отургузбайт, ушул убакка чыгып кеткен да. Анан өзү ушул дин жакты жакшы тутуп жүрөт да, акыркы күндөрү намазга барат. Анан ошол суроону сиздин берүүңүздү көрүп отуруп, ушуну өзү айтты да, ага чейин эле мен билген эмесмин да. Анан бул кандай ушул сүннөт жөнүндө ушу түшүндүрүп берип койсоңуз, ушул сүннөтүңүз ушул бала ушу көп кызалат болот. Рахмат сизге, мен да таң калдым. Анан сурооңуз түшүндүм, мен сурооңуз түшүндүм, мага пикир жетиштүү болду. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Рахмат. Урматтуу бир туугандар, ушундай бир суроо бергенде бул жердеги ар бир мүнөтүбүз кымбат жана мүнөттү пайдалануу, мындай үнөмдүү пайдаланганыбыз жакшы. Эгерде суроону так адерин бергенден кийин анын себептерин түшүндүрүүнүн кажети жок деп ойлойм. Себеп дегенде негизги маса суроону түшүнүү. Эгерде түшүнбөй калса, мен анда кошумча сизден сурашым мүмкүн. Мен демек сиздин сурооңуздун биринчиси, азыркы учурда жаштарыбыз жанагыдай свадьба, жанагыдай үйлөнүү той, жанагыдай орусча айтканда пышный свадьба деп бир мындай бир жанагы чоң жанагы лимузиндерге түшүп алышып, анан бияк бияк этишип басып, анан жанагы түбүнө газ коюп койгон өчпө сот ал өчүп калат, эгер Өзбекстан газ токтотуп койсо. Ошол өчпө сотко барып гүл ыргытып, анан аркасын ыргытып, анан бирөө кармап алып, бир жинди жинди болуп жүргөндөрү бар. Ушул нерсеге акча момунча керек, анан момунча ресторанга, кафеге отуруш керек, анан кийген көйнөгүңө эле бир мынча акча деп үйлөнбөй жүрө беришет.
Мына ушул нерсенин бир мындай бир шарият боюнча айтып берсеңиз, албетте булардын бардыгы болбогон жөө жомок, кереги жок. Эгер үйлөнгөндө мына ошол молдоке чыгарып, кыз тараптан бир канча адамдар, эркек тараптан бир канча адамдар чыгарып, жакшы ниетте нике кыйып, ак батасын беришип, анан бир кой союп, бир эле кой көп деле эмес, бир кой союп, ошол жакшылап тамак жеп, эч кандай ичкилиги жок, музыка, бийи жок, тияка барып келме, бияка барып келмей жок, чоң лимузинди алып, ага түшүп алып, бияк-бияк чуркамай жок. Жөн деле той кылган болсо жакшы болот. Мына ошол лимузинге кеткен, жанагыдай бир чоң бир ысырап болгон тойго кеткен акчага буларга бир сандык алып берип, эки журкан алып берсе ошол пайда болмок. Эгер өтө чоң болгон болсо, анда ошолорго бир үйгө керек жарап кала турган бир мал алып берсе, айыл жеринде болсо, бир музу алып берген болсо, мына ушу пайдалуу болмок. Анан кийин жана күйөө бала, бул маселе азыр бизде пайда болуп калды. Мына мен араб өлкөсүндө жашап келген көп жылдар ошол жерде дагы мына ушул тойдун ысыраптары өтө көп болгондугу үчүн жигиттер мына ошол ысырап кеткен акчаны топтош үчүн көп убакыт үйлөнбөй жүрүп калышат. Анан кээде карызга алып үйлөнүп, үйлөнгөндөн кийин дагы 10 жылга чейин ушуну төлөп басып жүрүшөт. Булардын бардыгы туура эмес нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: кайсыл аялдын калыңы азыраак болуп, кайсыл аялдын никесинде мында тоюнда ысырап аз болуп, өтө бир аз каражат менен турмушка чыккан болсо ушул аял эң бактылуу аял дейт. Андан сырткары урматтуу кыздар, урматтуу ата энелер, урматтуу күйөө баланы күтүп аткандар, силерге айта турган осуятым: Кудайдан корккула, Кудайдан корккула, дагы бир жолу Кудайдан корккула. Уулуңар, кызыңар эрезеге жеткенде аларды үйлөндүрүп, мойнуңарда карыздан кутулгула. Ал кызды сатып же болсом башка кылып калыңын алып антип минтип байып кетебиз, куру намысты койгула. Бирөөнүн бактысы бирөөгө бактуу болуп бербейт. Эгерде намаз окуган жакшы жигиттер келген болсо, кыздарыңар эч күтпөстөн бергиле. Эгерде диндүүсүн кармаган болсоңор, колуңар береке табат. Ошондуктан чындап эле кызыңардын, балаңардын, уулуңардын колуңарга карамаңар дагы, жаштардын бактылуу болуусун кааласаңыз, кыяматта мына ушул сизге асылбай тургандыгын кааласаңыз, сизге доогер болбой тургандыгын кааласаңыз, дароо буларды үйлөнтүүгө шашыңыз. Эч кандай чоң тойдун кереги жок, эч кандай машиненин кереги жок. Ошондой келсеңиз, же болбосо даже керек болсо кой союп деле кереги жок. Жөн гана жакшы тамак жасап, ырымы кылып, эми жакшы маанай менен бата кылып бүткөн болсо, адамдын башын чогултушун дагы биз шарятта той деп эсептейбиз. Ал эми машинеге чыгып, булардын баары батыштан келген нерсе, жаңкы ак көйнөк бул дагы болбогон нерсе. Фата кийип аны өмүрүндө бир жолу кийет, жок. Дайыма кийип жүрө турган кийим деле ошол күнү жаңыраак, тазараак болгон болсо кийип үйлөнтө өткөргөн болсо болот. Анан ушул никеге байланыштуу маселе, могу шакек маселелерин. Шариятыбызда нике шакек деген жок, бул ошол христианчылык динден келип чыккан нерсе. Эми бизде элестетип көрө бериңиз, мисалы үчүн бир эркек 4 аялга үйлөнө турган болсо, анан 4 шакекти колунун кайсыл 4-өнө тагып алат. Мен түшүнбөйм, мисалы үчүн анын жанагы сыгандардын аялдарындай болуп тагып албаса андай кыйын болот. Анан негизи ушул нерсе жок нерсе, эми адатка айланып кетти. Бирок эгерде мындай жасалга үчүн гана, же болбосо мындай такса мейли, бирок ошол нике шакек дегенге мусулмандардын көңүл бурбастан, жөн гана бир жүрөктөрдөгү шакекке көңүл бурган болсо жакшы болмок. Ал нике шакек менен бир нерсе бактылуу болуп кетпейт. Анан көптөр ошол нерсеге маани берип, анан эркектер да 6 шакек тагып алат. Эркектерге алтындан буюм таккан шарияттан арам эсептелинет. Аны алып туруп ошол аялыңызга жакшынакай 6 салып берсеңиз, ал ошол 6 менен сиз жумуштан келгенде жаркырап күлүп тосуп алат. Ошону менен ан сайын бактылуу болосуз. Ал эми экинчи сурооңуз: 19-дагы жигит отургузулган эмес, бул намазга барат, мечитке барат жакшы жигит, эми эмне кылыш керек? Сүннөткө отургузулбай калган кичине убагында деп айтат да. Эми сүннөткө отургузуу, ата айтып тургандай эле, бул сүннөт маселе, жанагы эркектин жанагы жыныстык мүчөсүнүн ошол учунан кесип алып таштайт. Ошону менен атайын адистер, анан көрүнгөн барып кесип алса, өзүн кошуп кесип алса, анда өтө чоң эле шермендечилик болуп кетет, уят болуп калат адистерге. Мына ошондо жанагы эркектин жанагы усул алуусуна, жанагы тазалык тараптан дагы өтө маанилүү болуп, бул өтө бир жакшы пайдаларды берет. Негизгиси бул сүннөт, пайгамбарыбыздын сүннөтү. Бул ошол балагатка жеткенге чейин эркек бала жанагы уруктугу чыгып, же болбосо эркектердин катарына, чоң эркектердин катарына кошулганга чейин бунун минималдуу өлчөмү 12 жаш деп айтылат. Эң жакшысы бала 5-6 чыкканда, өзү басып туруп калганды билген убакта болгон эң талапка ылайыктуу. Анын үстүнө жанагы ошол сүннөткө отургусуз жерде кол келишип кичине бир ылайыктуу болуп калат. Анан
Эми 19'ga чыгып, чоң эле жигит болуп, кээ бирлер 40'ка чыкканда келет, сүннөткө отургузулуп алган болот. Эми бул убакта милдеттүү эмес, себеп дегенде бул кишилер чоң адамдардын катарына кошулуп, булардын жыныстык мүчөлөрүн башка биректерге кароо арам эсептелинет. Демек, сүннөт аткаруу үчүн арам иш аткарылбайт. Эгерде шариятыбызда эки иш бири-бирине каршы келип калып, бири сүннөт амал болуп, аткарсаң сүннөттүн согун аласың, ал эми экинчиси ошону аткарсаң арам иш аткарылат. Бул убакта сүннөт аткарылбастан арам иш аткарбай арам ишти аткаруудан тыйылуу милдеттүү болуп калат да. Бирок бул эки шарты менен биринчиси ушул 19 жаштагы биздин бир тууганыбыз жанагы гусул алып же болбосо түшүркөп полиция болуп калган убакта жуунуп атканда жыныстык мүчөсү толук ачылып жабылабы жокпу ошол маселени караш керек. Жыныстык мүчөсүнүн башы толук жуулабы жокпу. Эгерде толук ачылбай турган болуп ичинде бир булганыч нерсе кир нерсе калып кете турган болуп жакшы түрүлбөй турган болсо анда врачтарга барып сүннөткө отургузуу милдеттүү болот. Себеп дегенде гусулдан тазалануу жыныстык мүчөнү тазалап жуу бул милдеттүү нерсе. Эгерде башы толук ачылып, кадимкидей ачылып кайра жабыла турган болсо, анда отургузуусу милдеттүү эмес, ошол бойдон жүрсө болот, бирок гусул алганда гана ошол жыныстык мүчөсү тазалап жууганга мындай аракет кылуу керек. Ал эми экинчи маселеси бул үйлөнгөндөн кийин билет, эгерде үйлөнгөн убакытта өзүнүн жубайы менен аялы менен жыныстык байланышта болгондо ошол сүннөткө отургузулбагандыгы себептүү жыныстык маселеде төшөк маселесинде эркек алсыздык кылып же болбосо аялга кумар тартуулоодо ошол кайсы бир деңгээлде бөгөт боло турган болсо эркек менен аялдын ортосунда төшөк маселесинин таттуу лаззаттуу болушуна ошол нерсе тоскоолдук боло турган болсо анда бул убакта дагы сүннөткө отургузуу милдеттүү болуп калат. Себеп дегенде эркек менен аял бири бирине кубаныч жыргал тартуулоосу шарият талап кылган иштердин бирине кирет. Эгерде эки иш тең жайында болуп аялыңыз сизден капа болбой турган болсо аны таарынтпай турган болсоңуз же өзүңүз таарынбай турган болсоңуз жана гусул алганда жыныстык мүчөңүз ачылып жабыла турган болсо анда сүннөткө отурбастан эле жүрсөңүз болот. Эч кандай шарият тараптан күнөөкөр болбойсуз. Аллах таала тилеген тилектериңизге жеткизген болсун. Бизге дагы бир коңгуроо келип түштү. Коңгуроо кулак салабыз. Кулагым сизде. Алло, ассалам алейкум. Валейкум ассалам, рахматуллах, баракат. Бизде мындай суроо бар эле да, азыркы то есть баягы шариятта атанын балага болгон милдети тууралуу сурайын дедим эле. Анан дагы бир сурообуз. Бул кээ бирде биздин кыргыздарда ушундай түшүнүк болуп атат азыркы убакта. Өткөндө радиодон уктук. Биздин кыргыздар айтып атат, биз аял эле арапташып кеттик деп. Анда арапташып кетип десек анда ага жаназа окулбаш керек, андан эмнеге ассалам алейкум деп айтат дейсиң. Эми ушул жөнүндө да айтып койсоңуз, эмнеге арапташып кетип атабыз, антип атабыз, мынтип атабыз деп ушундай үгүттөр жүрүп атыптыр азыр. Рахмат сизге. Сурооңуз мага түшүнүктүү болду деп ойлойм. Биринчиси атанын балага болгон милдети. Шариятыбызда милдет деген түшүнүк жана укук деген түшүнүк бар. Бул жерде милдет жөнүндө сөз болуп турат. Атанын балага болгон милдети биринчи кезекте ошол балалуу боло электен мурда үйлөнгөндөн мурда келечекте менин балдарымдын энеси ким болот, менин балдарыма тарбияны ким берет деген маселеге ойлонуусу. Ошентип татыктуу жердин кызын жакшы кызды нарктуу насилдүү пакиза кызды алат. Анан жети эле төрт жыл жолу дискотека чогуу барган, анан түндөлөр өбүшүп турган, вечерге барып жатып калган кызды алсаңыз албетте бул туура эмес, эртең балдарга туура эмес тарбия берет. Ошон үчүн сиз менен сүйлөшпөгөн, жоолук салынып жүргөн, намаз окуган, оронгон, жигиттер менен сүйлөшпөгөн, никеден кийин гана сүйлөшкөн кыздарга үйлөнсөңүз жакшы болот. Анан түнү менен ушундай шалтактап эле басып жүргөндөр бар, булар деген жанагыдай жакшы эмес. Айтылчу илгеринде кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыкты? Азыр кыз кезинде жаман болуп кетти. Кудай сактасын, бетин баарын боегон, чачын кырккан, шым кийип алган, киндиги көрүнгөн, ал киндиги көрүнгөн эртең төрөбөйт ал деген, ал ошо баардыгына ушундай бир суук тийгизип бүттү. Андан сырткары анан ушинтип түнү менен дискотекада басып жүргөн бул кандай бул кыз болду? Бул нерсеге үйлөнгөн? Демек сиз кыямат келечектеги балдарыңызга өзүңүздүн милдетиңизди актап атасыз, аларга туура эмес энени, туура эмес тарбиячыны тандап атасыз деген сөз. Ошондуктан биринчи кезекте энени туура тандоо маселеси. Экинчиси мына ошол энени үйлөнгөндөн кийин ошол аялын келечектеги балдардын энесин таза туура тамак менен азыктандыруусу.
Адал тамак менен азыктандыруусу болот. Уурдап жулуп калып, мародёрлук кылып, же болбосом тиги түштүктөгү же башка жерде мындай качкандардын үй бүлөсүн барып уурдап келип, чыны башка бир нерсесин. Ошентип тамактануу эмес, балким маңдай тери менен кыйналып тапкан акча менен азыктандыруу. Үчүнчүсү төрөлгөн убакытта ал балага жакшы ат тандап коюу. Итбай, Чотбай дагы бир бале деген аттарды эмес, балким ага Абдурахман, Абдуллах же болбосом жакшы аттарда мисалы үчүн кыргыз жакшы аттары бар, мисалы үчүн Нурулан жана башка аттарды коюу болгон болсо эң жакшы болот. Андан кийин эң негизги маселе кээ бир адамдар Россияга барып, Казакстанга, Кореяга барып, Эмиратка кетип, акча топтоп, булардын курсагын тоолат, бирок балага берилип турган биринчи нерсе бул курсак эмес, балким ошол баланын руханий көрөнгөсү, руханий тарбиясы, туура тарбия берүү болуп саналат. Эгерде сиз балаңызды туура тарбия берген болсоңуз, мейли бир күн ачкалар, бир күн ток калар, бир күн жакшы кийим, бүтүн бир күн бүтөлгөн жамак кийим кийер, бирок келечекте балаңызга эң чоң жакшы пайда берген сиз болосуз. Туура татыктуу билим берсеңиз, адеп тарбия берсеңиз, ал эми курсагын тойгузсаңыз, эртең анан сиз бага албай калган убакта сиздин дагы балаңыздын да курсагы ачып калышы мүмкүн. Ошондуктан мына ушул милдеттер. Албетте баланын тамак ашы менен, кийим кечек менен, жатакана менен, билим менен камсыз кылуу атанын моюндагы милдеттердин катарына кошулат. Экинчиси, азыркы учурда бизде арапташып кеттик биз деген бир неме, бул жанагы теңирчи туугандардын бир сөзү. Бул теңирчи динде эле эмес, болгону бир атын чыкпаса жер өрттө деп ушинтип кээ бир биздин аксакалдар ошого кошулуп эле кыргызча макаллык каптарды өзүнө хадис кылып, анан кыргызча бир түшүнүктөрдү өздөрүнө аят кылып эле басып жүрүшөт. Бул дин эмес, бул болбогон бир мындай бир кандай деп айтсам, бир мындай бир мындай айтканга деле оз барбай турган нерсе. Анан ушулар айтат арапташып кеттик деп. Ошол убакта орусташып кеттигин айткысы келбейт. Кыздарды мини болуп кеткендегиси, же болуп чачкырт кылып кеткендегиси, анан моминтип көчөгө чыгып калгандагысы, анан тирлепти айдап жүргөнүбүз, же болбосом мындай үстөлгө отуруп калганыбызга эме кылышпайт. Анан кийин эле ыймандуу болуш керек, жоолук салынып жүрүш керек десе эле арапташып кетти. Арапташкан жери жок, бул дин бул. Биз мусулмандашып атабыз, биз жакшы жака ооп атабыз. Мисалы үчүн Курманжанды эч ким айтпайт арапташып кетти деп. Кийген элечеги, кийген желеги, жүргөн айткан сөзү, саясаты, булардын баардыгы ошол ислам дини менен кыргыз менталитетинин, кыргыз маданиятынын айкалышкандын туу чокусу деп мен билер элем. Курманжан чыныгы мусулман. Курманжандын жүрүш турушу чыныгы шариаттын жүрүш турушу. Курманжан энебиздин кийгени чыныгы исламдын кийими. Ошол убакта эч ким Курманжанды кыргыз эмес деп айтканга оозу барбайт. Айткан болсо бул оозуна караган толсун. Себеп дегенде Курманжан кыргыздын биримдигин, кыргыздын жерин сактап калганга салым кошкон улуу энелерибиздин бири. Бул маселеде биз арапташып кетти деген сөз эмес туптуура, же пакистандашып кетти деген сөз эмес, балким Аллахтын туура динине кирип акыйкатка көбүрөөк басып калды деген сөз. Кимдеги мына ушундай арапташып кеттик, булардын баардыгы улуттарды ажыратуу деген сөз. Анан карасаңыз ошол теңирчилер кыргыздын өзүн урууга бөлүп, саруулар өзүнчө, кушчулар өзүнчө, мундуздар өзүнчө болуп ушундай чогулат. Мисалы үчүн мен мундузмун, ошол Арсламовго биздин мундуздар чогулуп, бир аксакалыбыз баш болуп, өздөрү ушинтип эми садагын кетейиндер минтип урууга бөлүнгөн жок, туура эмес нерсе. Уруу уруу, улут улут, бул бар нерсе, муну билүүбүз зарыл нерсе. Бирок ошол нерсе менен бирибизди бирибиз бөлгөнүбүз таптакыр туура эмес нерсе. Эгерде улуу уруу кылып, улут улут кылып бөлүп аткан болсо, ошол бөлүп аткандардын ичин токтоткула, ага кошулбагыла, ага осуят айткыла. Биз жөн гана тааныш үчүн гана уруу уруу, улут улут болобуз, болбосо биз баардыгыбыз бирдейбиз. Инна акрамакум индаллах аткакум, албетте силердин кудай астындагы урматтуураак силердин такыбарагыңар деп айтат. Аллах таала баардыгыбызды туура жолдон ажыратпасын. Дагы бир коңгулоо келип түштү, кулак салабыз. Кулагым сизде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Мен суроом мындай эле, азыр сүннөт жөнүндө айтып кетпедиңизби? 5-6 жашындады. Биз уулубуз төрөлгөндөн бир 20 күндөн кийин отургузуп койдук да. Бул мен уруу шариаттан уккан 5 жаштан кийин атын коюп азан чакырып анан кийин сүннөт деп койсо бул жакшы деп. Анан дагы экинчи суроом, мунун мезгилдерин так маалымат кылып берсеңиз бизге. Жазында, күзүндө кээ бир досторум бар да, анан кийин жаз келип калды, кыш келип калды, анан күз келип калды деп. Рахмат. Рахмат сизге. Мен эки суроо бердиңиз. Биринчиси, сиздин уулуңуз төрөлгөндө эле 20 күн отургузуп койгонсуз. Шарият бул нерсеге каршы эмес, болгону
Мен айтып өткөндөй, биздин Ханаф мазхабтагы аалымдарыбыздын китептеринде бала өзүн өзөптеп кала турган болгондо, баланын жанагы жыныстык мүчөсү колго элешип кала турган болгондо, ошондо сүннөткө отургузган талап кылайык деп, анан кичинекей болгондо жанагы усталарын көп эле чоңоюп калган аксакалдар болуп, жанагы баланын жанагы да жан жеринен да кичине бир чирпип алып кетпесин, анан бала чоңоюп калса мындай бир жакшыраак болот деген тарзды, ошого 5-6 жаш деп белгиленет, болбосо жаңы төрөлгөндө эле отургузган болсо зыяны тийбейт. Бирок китептерде мына ушул 5-6 жашта отургузгандыгы жакшы деп айтылган тексттер келет. Ал эми жанагы качан ыңгайлуу болот дегенде ошол убактысы чыккан ыңгай болгон ошол. Эми илгерки убакытта жазда күздө дегени салкын болгон убакыт, кышында болгон болсо үшүгүрүп кетиши мүмкүн. Жазында жана уктап алса чымын келип чычып кетсе курттап кетиши мүмкүн. Ошондуктан жаз менен күздө салкын убакытта отургузуп койсо тезирээк бүтүп кетет, торолуп кетет, бала кыйналбайт деген тарзда болгон нерсе. Эми азыр үйдүн ичи жылуу, кышында тургуса деле болот, жайдын күнү кондиционер бар, жайында тургуса деле болот, айтор убак саат чыкканда тургуса эң жакшы болот. Анан бул нерсени атайын бир усталары бар, атайын адамдар бар, анан кээ бирлер врачтарга алып барса, врачтар тажрыйбасы жоктор баланы жанагы кой сойгондой кылып кыпкызыл кылып эле кыйнап кечке отуруп, мунун дароо эле бир жарым мүнөттө бүтүрө турган иш. Атайын устасы болсо, мисалы үчүн Бишкекте биринчи кадам деген мектепте ошол менин балдарым бири 6-га чыкканда, бири 3-кө чыкканда отургуздум эки уулуму. Кичинекей жаңы төрөлдү, бир 2 айлык болду, анан ошо отургуза элекпиз, ошол чоңойгондо отургузабыз деп күтүп жүрөбүз иншаалла. Ошол 2 мүнөттө эле отургузушту, анан кээ бирлер жарым саат операция кылып, анын бардык жерин чолуп алып отурган менен туура эмес, мүмкүн болушунча ошондой мусулманчылыкты билген усталарга кайрылганыңар эң жакшы болот. Менимче сизге мен жооп бердим деген үмүттөмүн. Бизге бир азыраак тыныгып алып, андан кийин кайрадан баштайбыз. Биз менен бирге болуңуздар, Аллах баарыңыздарды бактылуу кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Биздин маселебиз мына ошол жубайлардын ортосундагы мамиле туурасында болуп атканда, эми бул жерде вала фарка фил касми байна ан такуна ал мараату сахихатан ау маридатан ау хаизан ау нуфаса ау ратхаа ау карнаа. Айтат, эми жанагы аялдардын ортосунда мындай күнүн тең бөлүштүргөн убакытта кээ бир аялдар ден соолугу чың болушу мүмкүн, башка бир байбичеси аял токоолу же ден соолугу оор болгон болушу мүмкүн, же болбосо жыныстык байланыш жасаганга мүмкүнчүлүк берилбей турган айыз абалында болуусу мүмкүн, же жаңы төрөгөндө нифас абалында болгон болуусу мүмкүн, буга каралбай тең бөлүнө берет. Кээ бирлер аял жаңы төрөсө, мисалы үчүн байбичеси 40 күнгө чейин келбей коет, эми барган менен мине кошулбайм да, бул нифас көрүп атпайбы, мен токолу менен жашап тура турайын, жок бул туура эмес нерсе. Аял оорулуу болобу, аял ден соолугу чың болобу, аял менен жыныстык байланыш жасоого мүмкүнчүлүк берилбей турган нифас же айыз көрүп турган абал болобу, же болбосо аялдын ден соолугунда ошол жанагыдай бир жыныстык мүчөсүнө сөөк же сөөл өсүп кетип жыныстык байланыш жасаганга мүмкүнчүлүк болбой турган оорулуу аял болобу, айырмасы жок. Аял никеңизде тургандан кийин бардык аялдарга убактыны бирдей бөлүү милдеттүү болот. Эгерде эркек киши келип кыяматка барганда же сотко барганда эмне үчүн аялыңа тең убакыт бөлгөн жоксуң деп айтса, бул нифас көрүп турган, бул айыз көрүп турган, ошон үчүн барган жокмун, барганда баары кошулбайт элем. Садагаң кетейиндер, бул аял кошулуу үчүн эле эмес, балким аял эркек ортосунда бир туугандык мамиле, кээде сүйлөшкүсү келет, кээде арызам айткысы келет, кээде эркелеп ыйлагысы келет, кээде эркелеткиси, кээде эркелегиси келет. Мына ушунун баардыгына бөлүнгөн убакыт бул нерсе. Же жөн эле отуруп сиз менен бирге мындай бир чай ичкиси келет, же жөн деле кээде отуруп эркелеп балдардын шоктонгосун айткысы келет, кээде жаңы кийген көйнөгүн көрсөткүсү келет, же жаңы алган шампун менен жуунуп чачынын кулпургандыгын көрсөткүсү келет. Ушунун баардыгы үчүн анан кээ бирлер эркек аял десе эле бир жолу жана төшөктөгү маселени элестетип башка нерсени калтырып коет, бул туура эмес. Балким аялыңыз кечке арыктап сиз барганга чуркап эрте менен кечинде фигурасы жакшы болгонун көрсөткүсү келет, же жөн эле болуп кечээ кошуна менен урушуп кеткенде ошол кошунаны кантип жеңип койгондо болсун айткысы деле келген болуш ыктымалы бар. Ошол себептен мына ушул аялдардын ортосуна келгенде эркек киши бул мындай андай деп бөлбөстөн бардыгын убакытты бирдей бөлүүсү керек болот. Эгер антпеген болсо кыяматта бул нерсеге жооп берет. Анан
Ошол күндөрдү, вакыттарды бөлгөндө кааласа ар бир аялына бир күндөн бөлүп берет, эки аял болсо бир күн мындай, бир күн мындай, кааласа үч күндөн берет, үч күн мындай, үч күн мындай, же жети күндөн айтор, эки аял эненсе келишкен болсо, муну ошондой кылып бөлгөн болсо болот. Үч күн бул жакта, үч күн бул жакта, же бир күн бул жакта, же бир күн бул жакта, эч кандай бул нерсеге айырма берилбейт. Булардын баары ошол жубайлардын өздөрүнө келип такала турган маселе. Анан убакытты бөлөт дегенде 24 сааттын бардыгын бөлүү милдеттүү эмес, балким кээде ошол балким кээде эмес, ошол убакытта түндөлөрдү гана бөлүшү мүмкүн. Себеп дегенде күндүз иш менен алек болот, эртең менен саат 7 жумушка кетет, түндө саат 10 жумуштан келет. Демек түндү гана бөлүүгө туура келет. Бирок эркектин иши түндө иштей турган бол, мисалы үчүн кароо жол иштеген болсо, же болбосо жанагындай бир эмелерге тура турган болсо, жана нөөмөттөргө врач болуп ночной иштеген, түнкү иштеген, ал убакта эркек өзүнүн күндүзгү убактыларын бөлөт. Күндүзгү убактыларын бөлүп, ошо күндүзгү убакытта эркек ошол жака келип аялы менен бирге болуусу милдеттүү болот. Мына ошол эле убакытта дагы эркек менен аялдын ортосундагы убакыт тууралуу сөз келгенде, убакыттын өзү бөлүнөт. Бирок мисалы үчүн бүгүн бул аялына барса, эртеси бул аялга барса, сөзсүз түрдө экөө менен тең жыныстык байланышта болуу милдеттүү эмес, балким убакыттын өзүн берүү милдеттүү. Анан бул жака мен кечээ кошулдум элем аялы менен, түнү менен үч жолу бул жака да үч жолу кошулам деп бөлүп албаңыз. Эгерде анын убактысы болбой турса, же аялыңыз каалабай турган болсо, же сиздин азыраак бир эмеңиз болбой турса, анан ошол нерсеге мындай кыжаарат болбостон бир мамиле кылсаңыз, шарият аны көтөрөт. Эч кандай бул нерсеге мындай кыжаарат болууңуз милдеттүү эмес. Себеп дегенде ал ошол аял менен болгон жыныстык мамиледе болуу, бул ошол Аллах таала берген жүрөктүн маселесине келип такалат. Бизге дагы бир коңгуроо келип түштү, коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизге эки суроом бар эле. Айтыңыз. Азыр ошо жаштардын эмеси батышты турайбыз дегендерине эме кылган көз карашыңызды айтып өтсөңүз. Андан кийинкиси экинчи суроом ошо биздин атабызга эстелик тургузган элек. Анан ал эстелик тартты, бир жыл боло элек деле тентек балдар ошо мүрзөдөн талкалап кеткен экен да, ошону кайрадан ошо таштын тургузуп ордуна коюп койсо болобу, болбойбу, ошону сурайын деген. Рахмат сизге. Сиз биринчи сурооңуз батышты туурого болгон, жаштардын батышты туураганга болгон көз карашыңыз дейт. Албетте биз ислам шарияты башка маданияттарга же башка бир мындай бир менталитеттердин өзгөчөлүгүнө мындай каршы эмеспиз. Болгону ошол бардык нерсе биздин шариятыбызга туура келеби, жокпу, каршыбы, каршы эмеспи, эгер ушуну аткарган болсок шариятыбыз бузулбайбы деген маселенин тегерегинде. Мейли ал Япониянык болсун, мейли ал батыштыкы болсун, мейли ал чыгыштыкы болсун, айырмасы жок. Болгону ошол нерсе шариятка каршы келбейби деген маселени коюубуз керек. Анан батыштыкы деп мисалы үчүн жанагы топик кийип алып көкүрөгүн эмес мындай киндигин ачып жүргөн биздин кыздар, бул Кытайдын маданияты. Себеби Кытайда адам көбөйүп кетип, кантсек мына ушуларды төрөтпөй коебуз дегенде, ошо ичине суу өткөзүп жанагы булардын жатындарын баарын өлтүргүсү келгендер мына ушундай бир иштеп чыгарышкан, ошол себептен мына ушундай кийинип калышкан. Албетте бул нерсени колдоо албайбыз. Бирок ошол убакта мисалы үчүн батыштан келген жөнөкөйлүүлүк, мисалы үчүн кээ бир адамдар дагы кийингенде жылтыр жылтыр эмес, жанагыдай мүмкүн болушунча жөнөкөй жана таза кийинген маданият, же болбосо Япониядагы таза байпак кийүү маданияты аппак болуп турган, Кытайдагы уурулук кылбай коюу маданияты буларды кабыл алган болсо эч кандай шарият бул нерсени өөнгөрбөйт. Анан бирок туурайт десе эле бир жарашпаган нерсени туурап, окшошпогон нерсени туурап анан кетип аткандарга мисалы үчүн мен кээде таң калам. Кээ бирлер ушундай шим киет, эми шимы шыпырылып тизесине түшүп калгандар, эмне десең мода дейт. Тадагын кетен шимиңи көтөр десең же бир кур тагынбайт. Ошол мода эмес, ушу жанагы көчүгү көрүнүп калат, тизесине түшүп калат аласы. Ошону эми кандай ушул мода болду, эми жарашыш керекпи? Өзү биз боюбуз кичине, кээ бир ири болсо анан кыздарыбыз мини юбка кийип алат. Анан алардын буттарын көрүп булардан кыз жигиттер кайра качат. Бул кандай болду деп. Же болсо бир кээде биздин кенелерибиз көчөдөн эркек десең, карасаң саламайсаң эже байбиче болуп чыккан болот. Чачын кырккан, анан аны күйгүзгөн, сапсары кылып. Бул чач таяш деген адам өзүнүн денесине күйүш керек. Мисалы үчүн колуңузду алып моменттип ыс темирди ысытып күйгүзсөңүз күйгүңүз келбейт.
Sevan sezip atasız da. Alem çaç sez algayız. Bir çaç güyöt. Oşunu çaç azattalat. Oşunu siz tozoktun demesimin ap gelip tüp çaçtı güyüzüp kuykalatıp mintip cana koy kuykalağın dayalıp koydun. Canağı emesinin başını kuykalağın dayalıp kuykalatı orat. Bu taptakır. Kökürüktör görünüp. Şunday bir cılan aç şüntüp. Koltuklarına çeyin. Kanday verirsizlik, kanday verirsizlik. Ben düşünmüyorum bu nesilge. Bu madaniyat demez. Bu degen akmakçılık. Bu batıştın akmakçılığın yerçü demek. Bu nesilge ben öte tetir göz karıştamın. Birok batıştın cakış çaktan algan bozuk. İlimge umtuluğunu misal üçün cevap olsam daha bir kanda cakış nesilleri var. Allah algan bozuk çıkanda karşılık çok. Alemi estelik turguzu boyunca atavuzga bir yıl murda ötüp ketken estelik turguzduk. Baldar gelip talkalap ketiptir deyit. Kayra turguzsak bol ojo. Turguzganın gereği yok. Kayrasiler jakşılto olup tur, talqalap ketken eken, meylem şariatta estelik koyu jok eken, oşonduktan biz estelik kayra kurguzgan jok biz deseñer jakşı bolot. Şariatta estelik Kur'an okutuu menen, je bolbosom Kur'an kitepterin satıp alıp başka birölörgö beleke berüü menen, je bolbosom ilim okuyan adamdarga ilim okuusuna kömök körsötüü menen же өзүңүз илим окуган соң багыштоо менен жетим жесилерге жакшылык кылуу менен гана эстелик курулат. Анан жанагы 3 метр ташты коюп ан сайын зорго жаткан адамды үстүнө былчытып бастырып койгон бул эстелик эмес, бул деген ошол адамды маскарлоо деген сөз. Аба киргизбей топурактын бир рахатын сездирбестен ошол семент менен коюп мрамор менен былчытып мына сага чыгып келип алга кайра зорго өлтүрүп көмүп койдук сени деп чыгарбай жылчыксыз кылышын жамап койгон бул мен түшүнөм бул нерсе акмакчылык бул нерсе. Анан бирок ошого карабастан мына ошол китептин өлчөмүндөй нерсеге жазып баланчайып түкүнчө мынчанчы жыл туулуп өлдү деген жазуун жазып ошо кабырдын этегине коюп койсоңор азыраак ташчага ошол жерге барып эстеп куран окуп турганга кабырдын аяк баягын карап тазалап турганга бир үзүр боло турган нерсе. Анан тетигине 3 метрликти коюп анан бетинде сүрөтүн коюп аны жалдыратып анан кээ бирлер жазып коет экен ла илаха иллаллах мухаммадур расулуллах. Акмакчылык бул нерсе, бул болбогон нерсе. Анын эгерде чындап атаңыз урматтагыңыздар келсе эстелик койбогула, болгону мал жан тебелеп кетпегендей кылып аграда калып мындай тосуп коюш керек. Эгер чоң мүрөнүн ичинде тоштун да кереги жок. Бул жакшы эмес нерсе. 100 жыл өтөт, балким 1000 жыл өтөт, мына ошол Кабырстандагы шаарга айланат. Ошол жер азыр мен турган жер, сиз турган жер, сиздин үйүңүз турган жер, булардын баары бир убакта кабыр болгон. Канчалаган миллиондогон жылдар эми жашап келатабыз биз, миңдеген жылдардан бери адам өлүп атат, туулуп атат, өлүп атат, туулуп атат. А жер чоңоюп кеткен жери жок. Демек жердин бардыгы бир убакта мазар болгон. Анан эстетип көрүң, ошентип бардык эстеликти коё берсе, ал эстелик өлбөйт экен, миллион жылдан кийин тура берет. Анан келип бузганда атаңыздын сүрөтү ичинде жазылган Куран аяттары жерде тебеленип калат. Аны каяка апарабыз? Ошондуктан атабызга эстелик койгон болсок, жүрөгүбүздүн болгон ыйман менен Куран окуп согун багыштап, медресе ачып, медресе окугандарга жардам берип, же молда экелерге, мугалимдерге дин окуткан, буларга жардам берип, же көбүрөөк бай болсоңуз, жакшы китептерди чыгарып, бекер таратып адамдарга. Мен бир Абдулахат деген бир прокурор аксакалды билем. Бул киши өзүн машинеси бар, Кудайга шүгүр. Кызматтык машинеси бар, бирок бул киши дайыма маршруткада жүрөт. Эмне үчүн десем, салгылат чөнтөгүнө намаз боюнча китептерден 15-20 салгылат дагы, чыккандан кийин салам алейкум, жанына отуруп, кандай иштериңиз жакшыбы? Бул бейиш деген бар, бейиштин ачкычы намаз, муну китепти окуп коюңуз деп ушул кагаздарды келгенге чейин таратыш үчүн ошол маршруткага чыгат. Машинеси бар, кызматтык машинеси бар автоуна, бирок ага аракет кылбайт. Эмне үчүн? Адамдар ушундай кыяматка болгон өзүнүн бейиштикке болгон өзүнүн даражасын жогорулатып атышат. А биз адамдардан бөлүнөбүз. Мисалы үчүн кээ бир адамдар самолетко чыгат, ошко учат 45 мүнөт, барганга чейин тымтыйып оозуна талканды көөлөп салып алгандай. Анан суусу жок калганда тымпыйып барат барганга чейин. Дадагын кетейин, оозунда келмең бар, айт бул нерсеге, айттырып кой бир жолу ла илаха иллаллах мухаммадур расулуллах деп калманы түшүндүрүп кой бир жолу, акыйкатка чакырып кой. Ал уга укпай сенин ишиң болбосун, ал туура жолго келебе ишиң болбосун, аны менен сен айтып калдың. Мына ошондой кылган болсок жакшы болот. Жакшылыкты үйрөнүңүз, башкаларга үйрөтүңүз, өзүңүздөн биринчи жахилдикти, караңгылыкты, ыймансызды алып ыргытыңыз, анан башкалардагы жаманды алып туруп, анда ыргытыңыз. Ошондой кылган болсоңуз иншаалла бактылуу болосуз. Ошондой кылсаңыз атаңызга татыктуу эстелик курган болосуз. Аллах атаңыздын арбагына ыраазы кылсын. Аллах атаңыз жаткан жерин жаннаттан кылсын. Аллах артында калган балдарына, кыздарына узун өмүр, чың денсолук, терең ыйман, бакуват ислам берген болсун. Аллах баарыбызды бактылуу кылсын. Дагы бир коңгуроо келип түштү, кулагым сизде. Алло, саламатсыңарбы? Кудайга шүгүр. Мен өзүм үй бүлө күйөөм экөөбүздүн ортосунда мамиле жөнүндө суроо берейин дедим эле. Күйөөмдүн башка үй бүлөсү бар. Мен ага каршымын.
Бүгүн материалдык деле баралдык жана физикалык жактан деле кандай десем эми жетпейт. Жыргаткан жери жок. Ошол тууралуу исламда жооп барбы? Ошол сизден сурайын дедим эле мажайке. Рахмат. Рахмат сизге. Biz bir tuğanımız bize şunda soru verdi. Menin ayalımın başka bir bölüsü var. Ayalımın güyümde, men buğa karşımın sebebi güyümün materyaldık dağı, maraldık dağı, cevap olsun canağda töşök meselesinde de cırgatıp bir iyigen ceri yok. Kursağız cırgatıp, paypağız manat kılcı vergen ceri yok. Şariyatlı şunun nesi ruhsat verilebilir. Elbette. Birinci gezekte oşol üylüngün adam iki üy bülösü mes, birinci üy bülösünde toluk bağış gerek bulut. Anan birincisini bağalbay türü, ikincisini alıp algan bolsa, cevol bolsom, birincisini tüşükte jırgatbay türü, ikincisini ötük etken bolsa, bul zulümdü kılgan bulut. Bul birinci gezekte ayaldarga mes, oşol erkek özüne zulümdü kılgan bulut. Anan ikincisi, bu meselede siz menin karşımın değilsiz, elbette bu meselede ayaldın karşılığı hesapka alınbaydı. Sebep degende, eğer de oşol bayvichelerin razılığı menin tokol alsın, birinci ayalın razılığı menin ikinci ayalığa üylensin desek, anda hiçbir ayal razı olmayıp bu meselede. Bu emes paygambarızın ayaldar da kızganışkan. Oşonduktan şariatızda bu nerse karalbaydı, bolgon erkek oşol ek ayalın ten karayala turgan, ökön ten maraldık materyal çatın kamsıklıla turgan bolso, muna oşonda ikinci, üçüncü ayalığın ruhsat berilet. Demek sizin güyeniz bu nersege ılayıktı bolbay turgan bolso, birincisi jakşı karayalbay turgan bolso, ikinci salgan bolso, bul albette özünü zulumdu kılbatkan bolot, kıyamatta bu nersege cevap beret. Anan ikincisi, şunday bir vakitler gelip kula turmattuğu ece karındaşlar, ennelerim, ecelerim, karındaşlarım, bizdin, azır sizdin misal üçün, sizdin misalınızda, Kuday Taalam sizge bakıt berip, sizde joldoştu kılıptır. Meyli, emet, tap takır, yana, kurjala kalgandan görü, yanağı bekir oturgandan görü, ayran anan turap, jegen jakşı dep, tap takır güye uşak kalgandan görü, anca mınca bir gelip, şunday bir jitinci tat durgan güye olsa, bul öte jakşı nersi, anan, oşol vakta bizim kırgızın kızları çındığında, Kıtay'a tiyip atkanı var, Marap деген мели мусулман экен. Орусқа тийип атканы бар. Өткөндө былты кайсы бир жылдары 81 франциялык учкуч келип, ошону 80'лердин биздин кыргыз кыздар тийип кеткен бир динсиздерге кетип атат. Анан кээ бир кыздарыбыз турмушка чыкпай калып атат. Муну ошол кыздар башка бирөөнүн эжеси, башка бирөөнүн карындашы, башка бирөөнүн кызы, менин да эки кызым бар мисалы үчүн, 4 эже карындашым бар, башка бирөөнүн мисалы үчүн сиңдиси болушу мүмкүн сиздин сиңдиңизде. Анан булар деле күйөөлүк болгусу келет, булар деле бирөөгө эркелегиси келет, булар деле мисалы үчүн күйөөм бар деп тойго эчитип баргысы келет, негизи булар деле балалуу болгусу, аданикиден балалуу болгусу келет. Ошондуктан ушундай шарттар болуп калышы мүмкүн. Ошол убакытта эми анчалык деле жыргатпай аткан болсо деле, бирок башка бир аял затын тозок отунан сактап калганга, башка бир аял затын никеси төрөп алган сактап калганга аракет кылып, эгер үйлөнгөн болсоңуз, күйөөңүз сиз колдоп койгон болсоңуз, албетте сиз батырлык кылган болор элеңиз. Бул ниет этиңиз үчүн сизге сооп берилер эле. Бирок айта кете турган нерсе, алпысынан эгер эркектердин колунан келбеген болсо, эки үй бүлөсү деп да багалбай турган болсо, анда ошо бир аял алгандыгы жакшыраак. Куран өзүндө келет, эгерде эркектерге 2, 3, 4 чейин үйлөнсөңөр болот, бирок эптеп карай албай турган болсоңор, ошолордун ортосунда адилеттүүлүк кыла албай турган болсоңор, анда бир аял ашып ташып түшөт силерге деп айтат Куран Каримдин сөзү бул. Анан мен жана айтып атканда, биздин кыргыздын бир көз карашында ошол экинчи аял алуу дегенде эле башка бир нерсени түшүнөт да. Булар ошондой элүүгө чыгып калганда курсагы салаңдап үчөм төрө тургандай болгон эркектерибиз барат дагы өзүнүн небере кыздары менен тең 15-теги, 16-17 жаш кыздарды үйлөнүшөт. Анан эмне десе шариятта бар дейт. Шариятта бар, бирок бул сөз ак сөз менен адилеттүү сөз менен караны, туура эмес нерсени мындай талап кылып аткандай болот да. Кандайча шариятта бар экинчи, үчүнчү аял алуу, бирок деген аландай эмес да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам 9 аялга үйлөнгөнбү сөз убагында, бирок бардыгы бир учурда эмес, өтүп кетип башка болуп, ошолордун 8 тең байвичилер болгон. Бир гана Айшенебиз мурда турмушка чыкпаган кыз боюнча келген, калганы бар жубандар, кемпирлер, байвичилер болгон. Азирети Хадиченебиз пайгамбарыбыздан 15 жаш улуу болгон.
Бул исламдагы көп аялдуулук маселеси коомдогу социологиялык же болбосо социалдык маселелерди чечүү үчүн арналган бир эң жакшы ыкма. Мисалы үчүн бирөөнүн күйөөсү өтүп кетти, кечээги жанагындай Каргашада, Бишкектеги 7-чи канча апрелде болду. Андан кийин Оштогуда эркектер өлүп калды, аялдар калды. 5 баласы бар, 4 баласы бар, 40-ка чыгып 50-ге чыгып калган аялдар, булар мурдагыдай жана соодасы жүрбөйт, базары жүрбөйт деген бул жаш өтүп кетти. 5 баласы менен ким ал ошол убакта колунан келген эркектер алса, негизги максаты жана аялга жардам берүү. Ошонун балдарына тарбия берүү максатында ошол 4 баласы менен ал 4 балага тарбия бере турган болсо, мына ошол уруксат берилет. Анан кийин аял 50-ге чыкканда жаш кыз жаш кыздардын шансы бар, алар мүмкүнчүлүгү бар, алар турмушка чыгуусу мүмкүн. Анан ага карабастан ушундай кылган туура эмес, бирок ошого карабастан кыйлык айнекеле туура эсептелинет. Анан ошол шариятты катуу карманып мен макулмун, шариятта бар экен эми, биз мусулманбыз деп дердегендер багымдат намаз окубайт, жума намазга, байт намазга барабы, же коюп койгон сакалы жок. Анан кийин бир шариятты мусулман болуп кетип, мусулманчылык базардагы кал эмес, барып сатып алып каалаган таштай турган дин, бул дин нерсе, динди толук карманыш керек болот. Анан кийин арак ичет, анан сигарет тартат, наша чегет, казиного барат, арам, сүткордук менен иштейт. Анан келсе эле шариятта бар экен. Шариятта башка нерселер, шариятта адилеттүүлүк деген нерсе бар, шариятта зекетти берүү деген нерсе бар, шариятта аялдарына тең кароо деген бар. 50-ге чыккан байбечеси карып калган байбечесине дагы бир күн барыш керек, 15-теги жанагы эркек колуна дагы бир күн барыш керек болот. Өкөнү бирдей караш керек деген нерсе дагы шариятта бар. Анан шарият уруп кеткен жаман болот. Ошондуктан бул маселеде биз өтө этият болгондугубуз максатка ылайыктуу. Кээде ошол жубайлардын бири ооруп калуусу мүмкүн. Эгерде эки аялы болуп ооруп калса, ошол убакта жанагы мөөнөтүнө карабасын ооруган аялына жардам берүү үчүн ошол жерде калганга шарият уруксат берет. Себеп дегенде аял киши ооруган учурда эркектин жардамына, көңүлдү көтөргөнүнө, балким дары дармак алып келип, балким кээ бир дарыларды коюп бергенге муктаж. Мисалы үчүн аял төрөгөн болсо, төрөттө кыйналып төрөгөн болсо, ошондо дары коюп бергенде эң жакшы дары коюучу бул өзүнүн күйөөсү эсептелинет. Мисалы үчүн жанагы аял төрөгөндө тавсия адет кеңейтип төрөгөн болушу мүмкүн, же болбосо аял төрөгөндө Кудай тасын кесир ыла менен төрөгөн болушу мүмкүн. Мына ушул аялдын аврет жерлерине дары коюп бергенде энесинен дагы, сиңдисинен дагы, эжесинен дагы күйөөсүн дары коюп бергендегиси эң максатка ылайыктуу. Себеп дегенде күйөөсүн ошол жерде караганга шарият уруксат берген никени шарапаты менен. Анан көбүнчө аял киши жакшы убакта керек болуп ооруганда чыдап койгон, бул акмакчылык маселе. Дагы бир коңгуроо келип түштү, коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Мен суроо берейин дедим эле, менин жашым 22'де, азыр намаз окуйм, экинчи төрөйүндө чыккам, ошого каным азайып кетти эле, ошого намаз окуп атып, бозо ичсем болобу дарылыкка деп суроо берейин дедим. Рахмат. Бул сиз бозо жөнүндө туура суроо бердиңиз, мен бул жөнүндө фатвам чыккан негизи мындан бир жылдай мурда, бирок ошол нерсени кээ бири туура эмес түшүнүп алат. Мисалы үчүн мен тамеки тартса мындай дарат бузулбайт деген фатва айтсам, адамдар тамеки тартса дарат бузулбайт, демек тамеки тартса боло берет экен деп сөз чыгарып алганда, биздин адамдар ушундай бир кызыктай бир мындай бир психологиялык бир даражага жетип калыппыз. Анан мен айттым, ошондон кошуп айтып жүрөм, тамеки тартса дарат бузулбайт, ошол убакта эшектин тезеги жисе дагы дарат бузулбайт деп айтам. Анан дарат бузулбайт деп айтсам, эшек тезегин жиберген эч ким жок, таң калам мен. Ошого мен айта турганым, айтылынган сөз туура түшүнүү керек. Бозо, бозо деген бул эмне? Жарма. Жарманы жасап кийин ачытат, ачыткандан кийин бул чоң ичимдик айланат. Эгерде ошол нерсени жаңы жанагындай даярдаган убакта, жаш бозо болгон убакта, мас кылбай турган даражада, өтө мындай күчүнө кире элек убакытта ичкен болсо, бул жарма өкүмүндө болот, бул жанагындай шоро өкүмүндө болот, буга уруксат берилет. Ал эми ачып кычып мас болгондон кийин албетте муну ичкен арам эсептелинет. Мына ошого жанагы жаш бозолу атайын жаш кыл таттуу кылып салып, боюнда бар келиндер ичсе мейли деп айтканым ырас. Айтсан андагы деле айтам. Далилим эмне? Далилим ушул пайгамбарыбыз айткан саллаллаху алейхи вассалам, күллү мускирин харамун, ар бир мас кылуучу ичимдик бул арам деп айткан. Демек мас кылуучу эмес бул арам эмес. Анан бозо деген сөз аты бозо болгон үчүн арам болуп калат. Мисалы үчүн могу суу азыр ичип аткан баятан бери ушул эменин Бишкектин суусу, ушуну мисалы үчүн мен азыр кан деп айтып койдум. Бул эмне кан дедим, деп туруп ичсе мынакей
Мен кан ичтин бул арам болуп калган жок. Аталыштарга маани бербеш керек, балким ичиндеги турган нерсеге маани берүү керек болот. Ошондой эле биздин башка китепте момундай бир текст келет да. Мисалы үчүн эшек бул муктасарда келет. Эшек арам баарыбыз билебиз. Эшек эч ким жебейт, э? Эшек токтоолда жанагы агарган туз кени бар. Ошол туз кенге бар, эшек өлүп калды да, эшекти туз жеп шейлач. Эшек турган турпаты менен туз кайланып калды. Туз кайланып кеткенден мурда эшек деген баа калган жок бул жерде. Туз болуп калды. Ошол эшектин бар санын кесип алып келип жей берсеңиз боло берет, себеби бул туз катарына кабылданат. Өзүнүн өздүк менчик жанагыдай личностун өздүгүн жоготуп койду. Ошол сыяктуу бир адамдар мисалы үчүн үйүндө атайын уксус жасаган болсо, уксус билесиңер, шашлык жасаганда колдонулат, башка убакта колдонулат. Муну ошол уксусту үйүнө койду, чоң бир бутылкага мисалы үчүн же бир чоң бир идиште турат. Көп мындай бир ишкана иштетет экен, же болбосо мисалы үчүн помидор туздаганы, же болбосо башка бадыраң туздаганы койду. Бирок ошол турган уксус туруп 2 ай 3 айдан кийин арак айланып кетти. Арак айланып кеткенден баштап ошол эле турган суюктук арам болуп калды. Арак айланганга чейин бул адал болчу. Анан дароо төгүш керек эле, бирок бул жанагыдай ишмер адам экен да, эртең менен кетип кечинде келип, аял кишинин боюнда ар эки муну төгө албайт экен, төгүлбөй калып кетип, дагы 2 ай туруп, 2 айдан кийин бул уксус кайланып кетти, арак болбой калды. Кайсы бир нерсенин себебинен кайра адал болуп калды. Демек өзгөргөнүн өзүнө жараша баасы берилет. Бозону маскала турган деңгээлден өткөндөн баштап мунун бир тамчысы дагы арам эсептелинет. Ага чейин жок, бул арам эмес. Ушул маселени туура түшүнүш керек, урматтуу бир туугандарым. Анан көп учурда ушул айтылган сөзгө туура маани бербей, же болбосо туура сөз туура эмес түшүнүп, анан мындай биздин уламаларыбыздын сөздөрүнө мындай бир сырттан көбөйтүп жүргөндөр келет да, мени дагы бирөөлөр айтат экен, ушул тамеки тартса боло берет деп айтат, бозо ичсе боло берет деп айтат деп. Албетте булардын баардыгына кыяматта Аллах Таала өзү жетишерлик. Мен булардын баарын кечирем, эч кандай буларды кыяматта асылбайм деп убада берем. Дагы бир коңгуроо келип түштү, коңгуроого кулак салабыз. Кулагым сизде. Айтыңыз. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Биздин экинчи балабыздын төрөлгөнү 3 ай болду да, ошого азыр деле азан чакыртсак болобу? Анан биринчи балабыз уже 2,5 жашта да, ага да чакыртсак болобу? Рахмат. Биринчисинин аты Билал, экинчиси Али болчу да. Рахмат. Мен сурооңузду түшүндүм. Урматтуу Билалдын жана Алинин энеси. Бирок мындай бир мен дайыма айтып жүрөм, саламдашканда саламатсыздарбы дегенде бул саламдашуу эмес биздин шариятыбызда. Ассаламу алейкум деп саламдашышыбыз керек болот. Ошого мен силерге жооп бербей жакшымын, Кудайга шүгүр деп саламдашуу деген бул саламатсызбы, ооруган жоксузбу, оору сыркооңуз жокпу деген эле сөз, тишиңиз ооруган жокпу дегенде эле саламатсызбы. Саламатчылык, саламаттабыз. Ошого урматтуу бир туугандар, үйрөнсөк ушул нерсени, ассаламу алейкум ва алейкум ассалам деген өзүбүздүн жакшы саламыбыз бар. Бул саңа тынчтык каалайм, мен да саңа тынчтык каалайм, ынтымак каалайм деген саламдашуу. Сиз экинчи балаңыз 3 айлык болуп калды, азан чыкырыла элек, биринин аты Али, биринин аты Билал деген уулдарым бар, ага дагы азан чыкырыла элек дейбиз. Азан чыкыруу философиясы же фальсафасы же азан чыкыруунун негизги максаты эмнеде? Негизги максаты мына ошол бала бул дүйнөгө келгенде ушул перзенттин кулагы биринчи уккан сөз Аллахтын аты болсун, кулагына биринчи кирген сөз Аллахтын ысмы болсун деген жакшы үмүт менен азан айтылынат. Эми 2 жашка чыккандан кийин бул албетте ага чейин канча сөздүн баарын угуп бүттү, бирок ошого карабастан үмүсү шайтан деп коет элибиз, жакшы болот, келип азан айттырып кетсеңиз буга эч кандай зыяны тийбейт, балким пайданын үстүнө пайда болот. Анан кийин азан айттыраган таппай калсаңыз, ошол мечиттин жанына келип карап турсаңыз, азан айтылынганда ошол азанды укса дагы ошол эсеп болот. Шарт эмес бирөө келип кулагына айтып берүүсү. Эми жаңы төрөлгөн перзенттердин кулагына айткан эң жакшы болот. Анан сиз да эми да айттырсаңыз эле зыяны тийбейт. Кийин балдарыңыздын аттары эң жакшы экен. Биринчиси Билал деп айттыңыз. Билал дегенибиз бул азирети Билал пайгамбарыбыз азанчысы болгон. Пайгамбарыбыз чарчаган убакытта, иштен мындай бир кыйналып мокуктурган убакытта арихна я Билал, эй Билал,
бизде салдыр деп айтар эле. Билал азан айтар эле. Азан айткандан кийин пайгамбарыбыз намаз окуп рахат алар эле. Пайгамбарыбыздын рахаты намазда эле. Мына ошондой Билал. Кийин пайгамбарыбыз өтүп кеткенден кийин Билал Медина шаарынан Сирияга, Демашка кетип калган. Эмнеге кетип калдың? Пайгамбар жүргөн жер таштап кетип калдың дегенде айтты Билал. Мен үчүн Мадинанын ар бир ташы, ар бир куму, ар бир дарагы, ар бир үйү пайгамбарыбыз элестетет. Мен үчүн ушул жерде жүрүү өтө кыйын, өтө оор келет жүрөгүмө деп Азирети Билал айткан. Илайым сиздин Билал уулуңуз дагы ошол пайгамбарыбыз деп салдыргандай бардык момундар деп салдырган. Бардык момундардын башындагы экономикалык, саясий, маданий проблемаларды чечкен жакшы уул болуп чоңойсун. Ал эми Али дегениңиз бул Али эң жогорку кулук мүнөздүн ээси, эң жогорку адеп ахлактын ээси, эң жогорку ыймандын ээси деген. Азирети Али пайгамбарыбыздын күйөө баласы болгон. Ошол Азирети Алиге окшоп жакшы балдарды калтырган, жакшы үмөткө тарбия берген, үмөткө жетекчи болгон жакшы жигиттерден болгон болсун. Уулдарыңызга, өзүңүзгө, булардын атасына Аллах таала тең денсолук, ыйман, ислам берсин. Аллах баарыңыздарды, баарыбызды бактылуу кылсын. Бизге дагы бир коңгуроо келип түштү. Кулагым сизде. Ассалам алейкум. Ва алейкум рахматуллах баракату. Сизге бир суроо берейин дедим эле. Айтыңыз. Мен келинчегим менен кызым ороза калбаса, мына ороза бүтпөдү. Эми ортодон себеп болуп өкө тең 3 күндөн бир 4 күн болуп ачып алышкан да, эми бул аял кишинин эмеси болупчу. Аны эми ошону ороза бүткөндөн кийин казаны толтурса болот деп болот да. Ошол эми аял кишиге милдеттүү түрдө эметиш керек. Сурооңуз түшүнүктүү болду. Менин кызым жана аялым орозо кармаган учурунда бир канча күндөн ай себептүү орозо кармай албай калышты. Албетте орозо бүткөндөн айтып өткөндөн кийин ошол калып кеткен күндөрдүн эсебине канча күн калып келсе ушунча күндү кармап берүүсү милдеттүү болот. Бирок булар кеч калдырган күнөөкөр болбойт. Балким шарият аялдарга мына ушундай буйруган. Эгерде ай көргөн үчүн орозо кармаса күнөөкөр болмок. Демек мына ушул айдын ичинде же болбосо колунан келишинче мүмкүн болушунча эртерээк орозо кармап берген болсо бул милдет, важип, парз, важип эмес, парз милдеттүү түрдө кармап берүүсү зарыл болот. Анан орозо туурасында сөз болуп калды. Могу Шаваль деген ай, азыркы өткөн ай Рамазан орозо айы, андан кийинки келген ай Шаваль айы. Сет Шаваль дейт. Шаваль айындагы 6 күндүк орозо бул күнөөлөрдү кечире турган өтө бир жакшы күндөрдүн катарына кошулат. Орозо айтып өткөндөн кийин ошол кийинки айдын ичинде, ушул айдын ичинде 6 күндү кааласаңыз удама уда, кааласаңыз бөлүп чыгарып айтор, 6 күн кармаган болсоңуз иншаалла сиздин көптөгөн күнөөлөрүңүз кечирилет. Пайгамбар бул жөнүндө ошол күнөөлөр кечирет деп айтат. Ушул маселеге этибар берип 6 күндүк орозо кармасаңыз иншаалла жакшы болот. Бул жөнүндө Касым ибн Кутлубга деген Аль-Мисри Аль-Ханафи аалымдын ошол Шаваль айындагы 6 күндүк орозонун фазилети туурасындагы өзүнүн жакшы көркөм бир адеми эмгеги бар. Дагы бир коңгуроо келип түштү, ошого кулак салабыз. Кулагым сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам рахматуллах баракату. Жана сиз тамеки таратты сындырбайт деген сөз айттыңыз да? Ошол жөнүндө толугураак айтып берсеңиз, кайсыл мезгилде сындырат, кайсыл мезгилде сындырбайт? Рахмат сизге. Тамеки дааратты сындыра сындырбайт деген маселе боюнча тамеки дааратты сындырбайт. Сындырбайт дегенибиз бул даарат маселеси биздин шариятыбыздагы ибадат маселелерине кошулат. Ибадат маселелеринде кыяс менен иштихат менен маселе өтпөйт. Бул жерде бизде атайын шарый текст болуш керек, же Куран аяты, же пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын хадиси. Хадисте же Куранда келбесе анда бул нерсе менен биз ибадатты бекемдей албайбыз. Ошондуктан кээ бир алымдар ибадатта кыяс, ибадатта иштихат жүрбөйт деген мына ушул маселеге келип такалат. Ал эми соода саттык маселеси муамалат болгон болсо анда бул башка маселе. Хадистерде же аяттарда тамеки дарат сындырат деген сөз жок. Тамеки дааратты сындырбайт, настагы дааратты сындырбайт. Бирок Орто Азия аалымдары бул дааратты сындырат же болбосо тамеки тарткан адам даарат алсын деп айткандагысы бул саясат маселеси. Эгерде биз ушинтип таарат сындырат же таарат ал деп айтсак адамдар тамекини тартпай коебу деген бир жакшы ниет менен айтып келатышат. Эми бул такыбалыктын маселеси. Бирок мен Кыргызстанга келгенден бери фатва бөлүмүнүн башчысы болуп азыркы учурда ошол муфтийлик кызмат аркалап келе жатам мына бир эки айдан бери. Мен ошол
fatva берген учурда шариаттагы бар нерсени айтып берүү мага милдеттүү болот. Эгерде мен жөн эле бир катардагы молдеке болуп же болбосом мындай бир фатвалык кызмат аткарган адам болсом, анда мен деле айтышым мүмкүн эле тамеки тастан тарат алышым керек деп. Себептен бул убакта мен фатваны эмес, такванын, такваалыктын негизинде буларга жооп берет элем да, бирок менин милдетим кыяматта сурула турган нерсем шариаттын болгонун болгондо айтып берүү. Анан тамеки тарат сындырбайт деселе бул тамеки тартса болот деген сөз эмес. Тамекинин жыты менен мешитке кирген арам болот туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, кимде ким кан пияз же чеснок сарымсак жеп алган болсо мешиттерге кирбесин. Адамдар ыза көргөн жаман жыттардан периштелер ыза көрөт деген. Ошон үчүн кимин колтугу сасыган болсо, буту жыттанган болсо, оозу жыттанган болсо же тамеки тарткан болсо, тамекинин жыты менен мешитке. Мисалы үчүн мен тамеки жыттанган адам жанымдан 5 метр өтүп кетип атса, ошол мурдум ачышып бир 10 мүнөт 20 мүнөткө чейин мурдум кадимкидей дуулдап турат. Ушунчалык деңгээлде тамекиден жийиркенем. Ошол нерсе эми жана кээ бирлер учурашып калганда кучакташып тамеки тарткандар. Болду, кийиме сиңип калган болуп, үйүм бар, бир сыйра чайканып, кийим алмаштырганга чейин кыжалат болуп басып жүрө берем. Демек бул адамдардын тамекинин жыты менен мешитке киргендиги арам эсептелинет. Андан сырткары эми бул оозубуздан кандай сөз чыгат? Аллаху акбар, бисмиллах, субханаллах, жалгыз Кудай, ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах, альхамдулиллах Робби. Куран окуйбуз. Куран окуган ооз менен тамеки тарткан бул кандай акмакчылык маселе? Шариатыбызда оң кол менен оокат жейбиз, оң колубуз менен жакшы дарат алабыз, сол кол менен эмне кылабыз? Мурун чимкөрөбүз, сол истинжа кылабыз. Демек колдордун орду бар. Эми ооз бирөө да биздики. Жакшы сөздөр үчүн бир ооз, жаман сөздөр үчүн бир ооз болбойт. Ошол оозду жакшы жакка иштетелик. Ал нерсени тамеки менен же башка насвай менен, арак менен, ушак сөз менен гыйбас алагды кылбай туугандар. Аллах Таала эмне үчүн эки кол берип бир ооз берген? Себеп дегенде ооз жакшы сөздөр үчүн, жакшы нерсени жеш үчүн, жакшы сөздөр зикир айтыш үчүн гана. Ал эми кол айласыдан мурун чимкиргенге туура келет, исин жагылганга туура келет. Ошон үчүн этият болуш керек. Тамеки дарат сындырбайт дегенде тамеки жан тартып атыптыр, тамеки тарта берсе болот деген сөз эмес. Айтпадымбы? Эшектин тезеги дагы дарат сындырбайт. Хадисте жок, Куранда жок. Эгерде мына китепти жеп алса, мисалы үчүн китепти ушинтип эле кытырап жеп калсам дарат сынбайт. Анан эч ким китеп жеп жиберген жери жок. Ал эмес жанагыдай бир тууган этин жеси дагы дарат сынбайт. Чочкун эти жесе дагы дарат сынбайт. Кудай сактасын, булардын баары арам, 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 эң чоң арам нерсе. Анан ошол маселени өтө көңүл буруш керек туугандар. Тамеки саткан бул тарткан макру тахрими харамга жакын. Тамекини эгип саткан дагы мына ушундай күнөөкөр болот, эгерде тамекини тартуу үчүн сатып аткан болсо. Анан жанагыдай айылда тамеки эккендер бул тамеки көбүнчө жанагыдай медициналык тарызда колдонулат. Анан акырында жанагы ашып калган эң жаман сортту ошол тамеки тартканга колдонот дейт. Тамеки тарткан бул жакшы эмес. Аллах Таала баардыгыбызды акыйкаттан ажыратпасын. Менимче биздин убактыбыз аяктап калгандыгына байланыштуу мына ушул сөздөр менен бүгүнкү мен сөзүмдү жыйынтыктаймын. Аллах Таала баардыгыбызга акыйкат акыйкат деп билдирсин. Билген ошол акыйкатты ээрчиге насип кылган болсун. Аллах баардыгыбызга туура эмес жолду туура эмес деп туюнсун. Туюнган, түшүнгөн, билген туура эмес жолдон алыстаганды насип кылган болсун. Аллах баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө Курандын махабатын салсын. Аллах баардыгыбызды түнү менен Куран окуп, күндүзү күнү кечке ошол Куранга амал кылып, Куранды ээрчиге насип кылган болсун. Баардыгыбызды тирүү басып жүргөн Куран кылсын. Сүйлөгөн сөздөрүбүз Курандын нуру менен, кыймыл аракеттерибиз Курандын нуру менен нурланып турган болсун. Ата энебизге, бир туугандарыбызга кайрымдуу инсандардан кылган болсун. Өзүбүз эмне жакшылыкты каалаган болсок, ошол жакшылыкты чын жүрөгүбүздөн башкаларга каалоону насип кылган болсун. Аллах Таала аялдарыбызга, балдарыбызга, кыздарыбызга мээримдүү, жакшы мамиле жасоону насип кылган болсун. Аллах Таала жүрөгүбүздү ачык кылсын. Эч бир мусулманга жек көрүүнү жүрөккө салбасын. Ач көздүк, жалган айтуу, ушак айтуу, гыйбат кылуу, чагымчылык кылуу деген жаман илдеттерден бизди арылткан болсун. Ошол эле убакта түштүктө уруш чыгып кетет экен, же болбосо морозодо инжихат болот экен, же дагы бирнеке деген, же болбосо ушундай көтөрүлүшөт экен деген ушак
ayındарга ишенбегенди насип кылган болсун. Аллах таала бардыгыбызды чыныгы мусулмандардан кылган болсун. Аллахумма аринал хакка хаккан варзукна тибаа. Аллахумма аринал батила батилан варзукна штинаба. Аллахумма аринал хакка хаккан варзукна тибаа. Аллахумма аринал батила батилан варзукна штинаба. Аллахумма иджма байнана бил хубби вал мавадда вал ульфа. اللهم اجمع بيننا بالحب والمودة والألفة اللهم اجمع بيننا بالحب والمودة والألفة اللهم وفقنا لما تحبه وترضى ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته